Улуу Британияда иштеген сезондук жумушчулар үчүн багыт берүү программасы. 7 модуль. Сиздин укуктарыңыз жана милдеттериңиз. Буга чейинки модульда биз эмгек акынын шарттары жана сиздин чыгашалар тууралуу билдик. Бул модульда сезондук жумушчулар программасынын бардык этабында сиздин кандай укуктарыңыз бар экенин билебиз. Сиз программанын бардык этабында эч ким, ал тургай сиздин программанын оператору да сиздин программага катышуу үчүн же Улуу Британиядан жумуш издөө үчүн акы албай турганын билишиңиз зарыл. Улуу Британияга баруунун жол акысына байланыштуу чыгымдан сырткары программага катышуу толугу менен акысыз. Сиз бардык керектүү маалыматты, мисалы өзүңүздүн программанын оператору сыяктуу расмий жана ишенимдүү булактар аркылуу алышыңыз керек. Сиздин кандай укуктарыңыз бар? Келишимде сиздин укугуңуз жазылышы керек. Келишим орус тилинде түзүлүп, сиздин сааттык тарифиңиз, иш режими жана иш берүүчүнүн аты жөнү сыяктуу маалыматтарды камтууга тийиш. Сиздин келишимиңиз орус тилинде болушу керек. Жана эгер келишимде бир нерсе түшүнүксүз болсо, оператордон сурап биле аласыз. Сизге саатына 10,42 фунтту түзгөн улуттук минималдуу сааттык ставкадан төмөн төлөнбөшү керек. 2024 жылдын 1 апрелинен кийин улуттук минималдык сааттын ставкасы 11,44 фунтка чейин көбөйөт. Сизге кепилденген жумуш убактысы нөлдүк деңгээлдеги келишимдерди түзүүнү сунуштай алышпайт. Келишимиңиздин шарттарын түшүнгөнүңүзгө ынаныңыз. Эгер келишимде түшүнүксүз нерсе болсо, жардам сураңыз. Иш берүүчү келишим боюнча бардык суроолорго жооп берүүгө милдеттүү. Сиздин иш берүүчүнүн да укуктары бар. Ал сизди төмөндөгүдөй шарттарда сизди иштен бошото алат. Сиз жумушту жакшы аткара албай жатсаңыз, мисалы жай иштесеңиз жана көп учурда берилген тапшырмаларды аткара албай калсаңыз, сыноо мөөнөтүнөн өтпөй калсаңыз, кесиптештериңиз менен урушсаңыз, алкоголдук ичимдикти көп колдонсоңуз жана башкалардын тынчын алсаңыз, фермада кимдир бирөөнү колдоп, коркутуп же кемсинтсеңиз, жумуштан качып, жалкоолук кылсаңыз, эмгекти коргоо жана техникалык коопсуздук эрежелерин сактабасаңыз, ооруп же кырсыкка кабылып, узак убакытка чейин иштей албасаңыз. Эгер фермада жумуш жок болсо да келишим бузулушу мүмкүн. Бул адатта аба ырайынын шарттарынан жана түшүмсүздүктөн болот. Келишимде минималдуу кепилденген жумушчу сааттардын саны 32 саатты түзүүсү көрсөтүлүшү керек. Сиз жумасына 1 күн же 14 күндө катары менен 2 күн эс алууга укуктуусуз. Эгер өзүңүз каалабасаңыз, эс алууга сизди эч ким мажбурлабайт. Сиз жумуш бүткөндөн тартып, кийинки күнү иш башталганга чейинки аралыкта 11 саат үзгүлтүксүз эс алууга укуктуусуз. Ар бир 6 саат иштегенден кийин 20 мүнөт эс алууга укуктуусуз. Жазуу жүзүндө макул болбосоңуз, сизди жумасына 48 сааттан ашык, орточо эсеп менен 17 жума эсептелет. Иштөөгө эч ким мажбурлай албайт. Белгиленген сааттан ашык иштөөдөн баш тартканыңыз үчүн сизге адилетсиз мамиле кылып же жумуштан кетире албайт. Сиз жумушка өз убагында келип, жүйөлүү себепсиз жумуштан калбашыңыз керек. Сиз эмгек акыңызды убагында алууга укуктуусуз. Сиз улуттук минималдуу сааттык ставкадан төмөн эмес эмгек акы алууга укуктуусуз. Эгер кааласаңыз, пенсиялык программага кошулууга укугуңуз бар. Сиз акы төлөнүүчү эмгек өргө алууга, эмгек өргөөнүн пайдаланылбаган эс алуу күндөрү үчүн компенсация алууга укуктуусуз. Улуу Британияда жүргөндө сиз жумушсуздук же майыптуулук сыяктуу жөлөк пулдарды ала албайсыз. Сиз башка фермага которулууну өтүнүүгө акылуусуз. А бирок которуу өтүнүчү аткарыларына кепилдик жок. Канча фермада иштегениңизден көз карандысыз, киреше салыгын кайтарып алууга укуктуусуз. Программанын оператору башка фермага которулууга арыз берүүнүн шарттарын жана эрежелерин түшүндүрүп берүүгө милдеттүү. Сиз жынысына, улутуна, жарандыгына, расасына, динине же башка белгилер боюнча басмырлоодон коргоого укуктуусуз. Сиз кесиптештериңиздин жынысына, улутуна, жарандыгына, расасына, динине жана башка өзгөчөлүктөрүнө карабастан ар дайым калыс жана сый мамиле жасашыңыз керек. Сиз өз диниңизди эркин тутууга укуктуусуз. Иш берүүчү сизге адилеттүү жана урмат сый менен мамиле кылышы керек. Иш берүүчү фермадагы дискриминациянын жана кысымга алуунун алдын алып, жол бербеши керек. Сиз тез жардам кызматтарын акысыз алууга укугуңуз бар. A&E. Сиз клиникадагы терапевт дарыгерге акысыз каттала аласыз. Сизге жеке коргонууга ылайыктуу каражаттар берилиши керек. Эгер белгилүү шарттарга туура келсе, убактылуу эмгекке жарамсыздык боюнча акы алууга укугуңуз бар. Программанын оператору сизге медициналык камсыздандырууну акысыз берүүгө милдеттүү. Айрым медициналык кызматтар үчүн кошумча чыгымдарды өзүңүз төлөөгө туура келиши мүмкүн. Эгер сиз кош бойлуу болсоңуз, төрөткө чейинки кароо үчүн акы төлөнүүчү өргө алууга укугуңуз бар.
Сиз иш берүүчү менен макулдашуунун негизинде каалаган убакта ферманы таштап, өз өлкөңүзгө кайта аласыз. Программадан чыккандан кийин сиз Улуу Британиянын аймагында кала албайсыз. Эгер иштеп жаткан фермаңыздан чыгып, башка жерде иштесеңиз, Улуу Британияда мыйзамсыз иштеп жатат деп эсептелесиз. Эсиңизде болсун, эгер сиз Улуу Британияда мыйзамсыз иштесеңиз, адам сатуудан коргоого жардам берген эмгек укуктарыңыздан айрыласыз. Биз укук жана милдеттер тууралуу 7-модулдун соңуна чыктык. Программанын бул этабы боюнча жетиштүү маалымат алдыңыз деп ишенебиз. Келиңиз укук жана милдеттерди конкреттүү мисалдар менен карайлы. 8-модулда биз талаштуу же өзгөчө кырдаал учурунда колдоо алуу үчүн кайда кайрылууну билебиз.